депутаттын убадасы, саясатчынын арманы, ишкердин ийгилиги, меценаттын кайрымдуулугу, дипломаттын миссиясы, маданият өкүлүнүн өнөрү, илимпоздун табылгасы, спорт чеберинин титулу. Коомчулукка атагы чыккан каармандар менен ар жума күнү саат 16:00 баарын сүйлөшөбүз программасы. Саламатсыздарбы кадырман угармандар, жана бизди Facebook аркылуу көрүп жаткан көрүүчүлөр, эфирде баарын сүйлөшөбүз программасы. Аны мен бүгүн Орозгүл Арстанова алып барам. Биздин бүгүнкү коногубуз мурдагы вице-премьер-министр, ошондой эле экс сөзгө чокур далдар министри Замирбек Аскаров мырза. Замирбек мырза, студияга кош келипсиз. Биздин программанын форматы эркин, ошондуктан сизге сизден суроолорго ачык жана так жооп беришиңизди күтөбүз. Биринчи эле суроо ушул: сиз дайыма мамлекеттик кызматтарды аркалап жүрдүңүз резюмеңизди караганда, анан бирок учурда убактылуу эч кандай кызматта эмессиз, анан азыр эмне менен алектенип жатасыз? Биринчиден сиздерге рахмат, ошол студияга чакырып маектешейли деп. Туура азыр мен ошол 15 жылдан ашык мамлекеттик муниципалдык кызматтарда эмгектенип келе жатамын. Азыр өзүңүздөр билесиздер, баягы демалышта жүрөбүз. Мына 15 жылдан бери ушул мамлекеттик кызмат деп, муниципалдык кызмат деп ошол жалгыза тууган урук менен дагы катташ алыстап, дос жоролор менен катташ алыстап, даже ушул үй бүлөгө өзүңүн бала чакаңа бир жакшы мындай жакындан байланыш дагы бир аз алыстап, мына азыр убакытка байланыштуу, азыркы бүгүнкүндөгү кырдаалга байланыштуу мен азыр Өргүдө демалышта жүрөмүн. Өзүмдүн ушул тууган уруктарым менен өзүмдүн ден соолугумду чыңдап, буга чейин бир аз оорудук, ошол баягы биздеги пандемия өтө курчуп кетип, биз пандемияга ушул өзгөчө кырдаалар менен иштеп жүргөндө ушул контактта көп жүрүп калып, акыркы мезгилде бир аз ооруп, бүгүнкү күндө өзүмдүн ушул ден соолугумду чыңдап жүрөм. Анан ушул программага даярданып жатып интернетте маалыматтарды издесем, сиз ушул журналисттерге такыр саясий маектерди берген эмес экенсиз. Жалаң ушул аткарылган эми жумушуңузга байланыштуу гана суроолорго жооп берип, анан эмне үчүн мындай журналисттер менен же болбосо ушул социалдык тармактарды дагы аз колдонгон адамга аз колдонот экенсиз, анан эмне үчүн мындай журналисттерге аз маек берип, анан же болбосо жумуш ошончолук көп беле? Биринчиден эми кандай гана жумуш сунушталбасын, ошол жумушту сунуштаган адам сага ишеним менен, ошондой эле ошол өзүнүн ишеничин актоону күтөт да. Аткаруу бийлигинде мен ойлойм, саясат аралашпаш керек. Аткаруу бийлиги өзүнүн мойнуна жүктөлгөн жумушту ийине жибине чейин билип, ошол өзүнүн жумушуна так болсо, бул аткаруу бийлиги өзүнүн жумушун аткаргандай сезилет да. Саясат бул башка, экинчи дарыянын экинчи бир жээги деп койсок болот. Саясат бул башка. Саясатчы жанагы биздин кудулдардагы айткан сөз бар го: 10 адамды алдасаң калпчысың, 1000 адамды алдасаң саясатчысың деп. Ошондуктан мен ушул принцип менен эле саясатка буга чейин эч аралашкан жокмун. Өзүмө ушул берилген аткаруу бийлигиндеги муниципалдык жана мамлекеттик кызматтарда өзүмүн гана жумуштарымды аткарып жүрдүм. Түшүнүктүү. Анан ушул 5-6 октябрь күндөрү сиз ошол өзгөчө кырдаалдар министри элеңиз, анан ошол башалмандык күндөрү сиз министр катары кандай иштерди жүргүздүңүздөр, анан кайсы жакта элеңиз? Мен ошол башалмандык болуп аткан мезгилдерде мен өзүмдүн жумуш орнумдарда отуруп жүрдүм. Бирок аябай ошол мезгилде ооруп, баягы чыйрыгып, алгачкы симптомдор билинген экен да. Эртеси эле мен ушул 5-чи немеде спецполитикага келип анализдерди тапшырдым да. Ошол жерде баягы коронавируска положительный деп результат чыгып калды. Ал мен ага дагы ишенбей калдым, себеби лабораториялар ар түрдүү көрсөтүп атат. Анан 2 күндөн кийин дагы өзүмө жакшы болуп кетем, грипп болуп калган окшойм деп эле жүрүп, 2 күндөн башка бир лабораторияга келип тапшырсам, ал жерден отрицательный деп чыкты да. Бирок ошого карабастан аябай ушул 6-7 аябай чыйрыгып, ордумда тура албай калдым. Анан кийин ошол
врачтарга кайрылганга туура келди. Врачтар анализдерди алып, мен ошол давлениямды өлчөп, температураларды өлчөп, ошол биздеги Фучиктеги баягы кыргыз түрк ооруканасы бар, ошол жерге барып жатканга туура келди. Ошол жерден кийин врачтардын баягы күнүтүн эмгегинин аркасынан мен убакыттан пайдаланышымдан ыраазычылык билдирип койгум келет. Ооруганда адам каны коюлуп кеткен дагы аябай ушул өзүн караганга убактысы болбой калат экен, адам алсырап ушу жаман акыбалга келип калат экен. Ошого карасаң врачтар, медайымдар ошол жерде күнү түнү менин жанымда туруп, жалпы эле ошол жерде ооруп аткандардын жанына жүрүп күнү түнү ушуну карашат экен да. Мен өзүм көзүм менен көрүп ушул нерселерди, ошону өзүм денем менен сезип эме болуп чыктым. Убакыттан пайдаланып мен ушул ак халатчан биздин кызматкерлерибизге ыраазычылык билдирип койгум келет. Жакшы, анан ошол сиз өзгөчө курдалдар министрлигине 2020 жылдын февраль айында келдиңиз, февральдын башында. Анан андан көп өтпөй эле бул COVID-19 пандемиясы башталып кетти, бул дүйнөлүк пандемия деп жарыяланды ага чейин эле. Анан ушул министрликти жетектеп турганда сизди эң көп түшөлткөн кайсы маселелер болду? Эми мисалы мул иштерди жаса, эми толтура иштер жасалды, бирок анан ушуларды да жасасак болмок же жасай албай калдым деген иштериңиз? Биринчиден ошол февраль айында мен өзгөчө кызматтар министри болуп дайындалдым. Ошол келгенде эле уже бизде баягы коңшу мамлекеттерде пандемия COVID-19 башталып, бизде ага ушул даярдыктарды көрүү мезгили болуп атканда, өзгөчө кызматтар министрлиги бул өзүнүн аты айтып тургандай өзгөчө министрлик. Башка министрликтерден эмес, булар ыкчам ошол болгон окуя жерине ыкчам чара көрүп турган алдын алуу министрлиги да. Ошондуктан биздин министрлик ошол мезгилде жанагыл алдын алуу куткаруу жумуштарынан сырткары дагы ушул пандемия менен күрөшүүдөгү негизги тапшырмалар биздин министрлик менен саламат сактоо министрлигине жүктөлдү. Биз ушул башка жактан келип аткан жарандарыбызды тосуп алып, аларды ушул обсервацияга жаткырып, аларга тамак аштарын берип, 14 күн изоляцияда кармап, 14 күн бүткөндөн кийин врачтардын кароосунан бүткөндөн таза болгондон региондорго жеткирип аттык. Андан кийин билесиздер, ушул пандемия башталганда биздин ооруканалар толуп калды. Больницаларыбыз жетишпей калды. Өкмөтүнөн бизге өзгөчө кырдаалдар министрлигине 2 жуманын ичинде ошол биздин Манас аэропорту жактагы жайланышкан мурунку Ганзи авиа базасын капиталдык ремонттон өткөрүп, ар бир комнатанын ичине душ, жатканаларын коюп, жакшы ушул шарттарды түзүү боюнча 2 жуманын ичинде бүтүрөсүңөр деген тапшырма берилди да. Ал мезгилде пандемияда карантин, куруучулар дагы иштебейт, жолдо транспорт дагы өтө аз, курулуш тиги материалдар саткан базарлар дагы жабык. Бирок биз ошол милдетти мойнубузга алып, ошол өкмөт койгон талапты 2 жумада аткарып, 350-400 жакын жумушчуну ошол жерге алып барып, 2 жумада биз ошол жерге баягы оорукананын шартын түзүп бердик. Ошондон кийин анан кийин шаардагы ооруканага батпай калган же башка жактан учуп келип аткан биздин жарандарыбыз ошол авиа база Гансиде кийин семети обсервациясы деп койдук. Семети обсервациясында жатып, дарыланып бир топ жакшы болуп кетишти да. Анан кийин мына өзгөчө кырдаалдар министрлигинде дагы бир топ өзүнүн жакшы пландары бар болчу. Мен жаңы министр болгондо ар бир районго барып ошол өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жергиликтүү бөлүмдөрү менен таанышып, жөнөкөй катардагы ошол кызмат кылып аткан биздин кызматкерлер менен таанышып, алардын көйгөйлөрү менен аябай жакындан таанышып келдим да. Бүгүнкү күндө биздин Кыргызстанда 220 тегерегинде өрт өчүрүүчү машиналарыбыз бар. Алар дагы болгону 80-90 жылдагы өрт өчүрүүчү машиналар. Акыбалдары өтө начар. Кээ бирөөлөрүн айылдардагы райондордо, мына Каракулжага барып көрдүм, Каракулжага барып ушул шофёр менен сүйлөштүм да. Кандай машина алып калдысы? Мурунку зил машинасы эпте ушул жүргүзүп барып тырылдатып барабыз. Барга чейин жанагы шестерна деп коюп суу куючу бочкабыз, ошол суу куючу бочкалардын ичинде бул же чирип, ушул чакыштап утуруп бир выходка чыккан чыгып кайра келгенче чакыштап турабыз деп атат да. Мен ошолорду эске алып, анан кийин бүт региондордо ошол акыбал экенин эске алып, өзгөчө кырдаалдар министрлигине ушул транспорттук базаны жаңылаш керегин биринчи маселе астыма койдум. Ошонун үстүндө иштедим.
Бирок мына убакыт мол болгалы биз бардыгын бүткүл дүйнөлүк банк менен сүйлөшүп, бир 80-90 жакын ушул өрт өчүрүүчү жаңы машиналарды алабыз деп план түзүп койгонбуз. Ал планыбыз мүмкүндө бүт тендерди комиссияны өткөрүштү. Мына парламент колдоп берди. Мүмкүндө бүткүл дүйнөлүк банк ошонун үстүнөн иштеп атат. Кудай буйруса биз ойлогонбуз мына 2020 жылдын аягына чейин ошол өрт өчүрүүчү машиналарды алып калабыз деп. Азыр эми байланыштуу мына 2021 январь же февраль айларында ошол өрт өчүрүүчү машиналарыбыз биздин Кыргызстаныбызга келет. Бул биринчиси. Экинчиси өзгөчө кырдаалар министрлигинин дагы негизги жумуштарынын бири бул мына жаратылыш кырсыктардын алдын алуу. Элди сактоо ошолордон. Ошолорду болтурбоо болуп эсептелет да. Негизги биздин мамлекетибиз тоолуу регион болуп эсептелет да. Ошондуктан бизде баягы селдердин көп болушу, жер титирөөнүн көп болушу, ар түрдүү кубулуштар көп болуп эсептелинет. Ошол жерде негизги ушул инженердик оор техникалар өзгөчө кырдаалдар министрлигинин техникалары иштешет. Мүмкүндө дагы өзгөчө кырдаалдар министрлигинде ушул оор инженер техникалар чарчап бүткөн десем болот. Биз ошол оор инженер техникалардын базаны жаңылоонун үстүндө дагы аябай жакшы иштерди алып барып аткан болчубуз. Бунун үстүндө биздин Азия өнүктүрүү банкы менен сүйлөшүүлөрдү жүргүзүп 90 жакын оор инженердик техникаларды Кыргызстанга алып келүү боюнча келишимдерди даярдап түзүп койгон элек. Мына бүгүнкү күндө азыр менин маалыматым боюнча мүмкүндө ошол өзгөчө кырдаалдар министрлигинде ушул техникаларды алып келүү боюнча азыр уже жумуштар даяр. Кудай буйруса бул дагы ушул жылдын аягына чейин же январь февраль айларында оор инженер техникалар биздин мамлекетибизге келет кудай буйруса. Буга чейинки бүт баягы документтик иштерин баягы согласованияда коет макулдашуу барактарын бүт бардыгын даярдап койгонбуз. Анан экинчиси биздин өзгөчө кырдаалдар министрлигинде 5000 жакын кызматкерлер иштейт. Алардын жарымы ушул аскер кызматкерлери, жарымы граждандык, жарандык мындай кызматкерлер болуп эсептелинет. Ошол биздин аскер кызматкерлерине баягы үстүндөгү кийим кечесин, военный формасын деп коебуз. Ушуларды мына 3-4 жылдан бери алмаштырылды экен. Өрт өчүрүүчүлөрдүн кийимдери, спец кийимдер деп коебуз. Алар ошол 3-4 жылдан бери алмаштырылды экен да. Биз ошолордун үстүндө мына бюджеттен акча каражатын карап ошол мезгилде ушул кышкы кийимдерин ушул бушлатынан баштап өтүгүнө чейин, тумагына чейин жаңылап бердик. Быйыл уже өзүбүздүн өзгө кырдаалдар министрлиги ушул жаңы кийимдер менен кийинип жүрөт азыр менимче. Негизинен эле ошол кандай гана участок болбосун мамлекет кайсыл участок тапшырса ошол жердеги биринчиден коллективдин көйгөйүн, экинчиден ошол коллектив аткарып аткан иштерди кандай шарттары бар, шарттары жок ушуларды таанышып анан жумушумду мен ар дайым башташчумун. Кудайга шүгүр өзгөчө кырдаалдар министрлигинде да бир топ жакшы жумуштарды аткардык. Буга коллектив өзү, элибиз өзгө. Ойлойм эми мындан кийин деле эми кандай баягындай шарттар болот ошого карата жумуш алып барабыз. Анан эми өзүңүз айткандай өзгөчө кырдаалдар министрлигине ошол өзгөчө кырдаал учурунда пандемия учурунда келдиңиз. Анан бир эле бул министрлик эмес, жалпы эле ушул өкмөттүн курамына пандемия учурунда башкарган өкмөттүн курамына сындар көп болду, же болбосо жасаган иштерине. Азыркы тапта ошол парламентте дагы кечээ жакында эле ушул жооп бериши керек, ошол пандемияда алдын албаган үчүн же даярдыктар начар болгон үчүн деген нерселер айтылып атат. Анан ошол жоопкерчилик тарт, эгер мисалы ушул маселе козголуп калса жоопкерчилик тартууга даярсыздар. Негизи эле буга пикириңиз кандай? Эми негизинен бул оору бир эле Кыргызстанда ушул башаламандыкты жараткан жок. Бул оору өнүккөн мына Америка Кошмо Штаты эмне болуп атат, өнүккөн Европа мамлекеттери эмне болуп атат, Италияны мына карагыла, бизден канча жыл алдындагы мамлекеттер. Бүгүнкүндөгү биздин саламаттык сактоо жалпы эле дүйнө жүзүндө ушул ооруну күткөн эмес. Биз бул оору кандай оору экенин даже изилденген эмес да. Ошондуктан бул бир эле Кыргызстандагы маселе эмес эле, бул бүткүл дүйнөдө жүзүндөгү маселе. Албетте жанагындай бул жугуштуу оору аба аркылуу тез тарка, химиялык
согуш десек дагы болот мунучу. Химическая война, химиялык согуш деп койсок дагы болот. Ушул согушка мүмкүндө көп мамлекеттер, бирле кыргызбыз, бардык мамлекеттер даяр эмес экендигин көргөздүк. Бирок мына убакыт болду. Ошол күрөш, оору менен күрөшүүдө биринчиден врачтарыбыз кантип ошол ковидке чалдырып калган жараныбызды кантип дарылаш керек экендигин ушул билбей туруп калдык да. Ошонун аркасынан көп жарандарыбыз аркы дүйнөгө кетти. Муну жашырыштын кереги жок. Бирок шарттарды түзүп берүү боюнча башка мамлекеттен келип аткан жарандарыбызды кабыл алуу, аларды текшердирип, обсервацияда коюп жеткирүү боюнча өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жалпы жамааты өздөрүнүн ишин так жогорку деңгээлде аткарды десем мен жаңылышпайм. Башка жактары боюнча, мисалы үчүн саламатты сактоо боюнча, башка жактары боюнча бир топ проблемалар бар экенине биз көзүбүз жетти. Саламатты сактоо министрлигинин өзүндө ошол мезгилде ачык айтып коюшум керек, башаламандык өтө чоң экендигине биз күбө болдук да. Себеби күнүгө бир күндө эки жолу оперативдүү штаб өткөрөт элек премьер-министрдин жетекчилиги астында. Ошол жерде негизги докладчиктер саламатты сактоо министрлиги болгон. Ошол жерде элементарно райондогу, мына шаардагы биздин башкармалыктардын, саламатты сактоо башкармалыктарынын жетекчилерин дайындоо, алар жумуштан алып, процедуралар өтө татаал болуп кеткендигине биз күбө болдук да. Жоопкерчилик тартуу боюнча кимге кандай жоопкерчилик? Министр, элементарный министр ошол шаардын же бир райондун жетекчиси жумуштан алынбай турган бир кырдаалга келип калган экенбиз. Кийин-кийин бул нерселерди түздөп кеттик. Жоопкерчилик тартуу боюнча премьер министр аябай катуу тапшырмаларды берип, кээ бир өзүнүн ушул астына койгон максаттарына жетпеген, өзүнүн ишин аткара албаган жетекчилерди жумуштан кетирип, жана калса ушул жоопкерчиликке тартуу боюнча бир топ жумуштар болду десем жаңылышпайм. Анан ушул сиз биринчи вице премьер министр болгонго чейин 2018-жылы Ош шаарынын вице мэри болуп жүрдүңүз. Анан Оштон ошо эми Кыргызстандын экинчи борборунан бул негизги борборго кызматка келүү сунушу ошондо кимде ким келди сизге? Мен 4 жылга жакын Ош шаарында биринчи вице мэр кызматын аткардым. Мен как раз экономикалык блокту, финансовый блокту тейлеп шаардын ушул социалдык экономикалык жактан өсүшүн негизинен менин моюнумда болчу. Ошол биз иштеген мезгилде Ош шаары бир топ өзүнүн ушул социалдык экономикалык жактан алдыга жылыштар болду. Муну тарых, мына статистиканы дагы карап көрсө болот. Ошондой эле бюджетти толтуруу боюнча дагы. Вице премьер министрликке мен командировка келаткан болчумун. Ош аэропортунда отурган болчум. Ошол жерде отурсам мен сотовый телефонума Бишкектин городской телефонуна, шаардык телефонунан бирөө звонок атат. Мен ойлогонмун өкмөттөн окшойт деп. Звонок кылдык. Бир айым Аскаров Замирбек Марипаевсизби? Ооба, саламатсызбы? Биз ошол администрация президентинен звонок кылып атабыз. Эртеңси саат 9:30 ошол ак үйгө келип калышыңыз керек. Сиздин пропускторуңузду даярдап койдук. Мен ойлодум, эмне маселе боюнча? Мен ойлодум, эми мүмкүн жыйын, өкмөттүн жыйыны ушул ак үйдө болот окшойт же жогорку кеңешке келет окшойт деп ойлодум. Анан макул деп мен самолетим учуп келдим. Кечинде саат 11:30 түнү кайрадан тиги телефон чалды. Келдиңизби шаарга деп. Келдим, учуп келдим, анда сизди күтөбүз деди. Эртеси келдим. Ошол жерде келсем, ушул 7-нчи этажда ушул жаңы курулуп аткан өкмөттүн курамы, дагы министрлер, комитеттин жетекчилери бүт турушкан экен. Мен ойлогон жокмун ал жерде мен өкмөттүн курамына кирип вице премьерликке кетип атам деп оюмда дагы жок эле. Анан кийин ошол мезгилдеги Мухаметкалы Дүйшекевич, ал мезгилде руководитель аппарата президенти болчу, ал киши баарыбызды өзүнүн кабинетине чакырып, министрлердин бүт баардыгын баягы кирип кетип атканда баарыбызды текшерип, анан ошол жерде айтып калды. Анан жаңы өкмөт түзүлүп атат, президент өзү баягы ишенич көрсөтүп, мен премьер министр болуп кетип атамын, вице премьер министр болуп деп анан чекеден тааныштырып, анан мени дагы ошол жерге сиз вице премьер министр экономикалык блок боюнча деп мен үчүн аябай күтүүсүз болду. Мен буга чейин эч кимден уккан эмесмин, эч кимден бул нерсени күткөн эмесмин, бирөө дагы айткан эмес экен. Ошол жерде аябай өзүмчө толкунданып, ушундай чоң
должностка кетип атканы боюнча аябай чоң толкундоо болду. Кийин биз комитеттен өттүк, парламентке бардык, чакырды, жумушубузду баштадык. Ушундай чоң жумушта баягы уйкумдагы чат мурун эми вице мэр болуп жүргөндө кичинекей бир шаарды карайт дек. Эми вице премьер болгондо бүт мамлекеттин социалдык, экономикалык, баягы финансын контролдогонго туура келди. Ошондуктан ушундай чоң жоопкерчиликти ойлон биз ошол Абылгазиевдин өкмөтү курамы жогорку деңгээлде өзүбүздүн ушул аткарган максат койгон нерселерибизди аткардык жана мына статистиканы карасаңар болот. Ошол мезгилде финансыны, ошол мезгилдеги мамлекеттин баягы экономикалык жолун жаңы ачылган ишканалар боюнча кандай, жанагыл биз ишкерлерге кандай шарттар түзүп берүү боюнча кандай иштер аткарганбыз. Бүт бардыгын күчүбүздүн жетишинче, биздин акылыбыздын жетишинче аткардык десем жаңылышпайм. Анан Абылгазиев чакырды деп калдыңыз. Азыр учурда ошол мурунку өкмөт башчы Мухаметкалый Абылгазиев менен мамилеңиз кандай? Байланыштыңызбы 5-6 октябрдан кийин? Жок, мен министр болуп жүргөндө ал кишиге ар дайым ошол тапшырмаларын мамлекеттеги акыбалдар боюнча кайсыл жерде сел алып кетти, кайсыл жерде өрт болду, бүт талаштырып турчубуз. Ал эми могул ушул башаламдыктардан кийин биз байланышпай калдык. Түшүнүктүү. Анан ушул вице премьер министрлик кызматты экономикалык блокту караганыңызда эми статистиканы карасак артка кетүү болбоптур. Анан эми өсүүлөр жанагы табигый өсүүнүн мындай деңгээлинен бир аз жогору деп көрсөтүлгөн экен. Ошол отчетуңуздарда да ошентип айтылган. Анан өзүңүз кайсыларды санайсыз? Мисалы негизги мол иштерди жасадык деп өзүңүз мисал катары. Мен эми азыр эсимде калганы мына биринчи келгенибизде мурун Сариевдин мезгилинде баягы үчүнчү өлкөлөрдөн автомашиналарды киргизүүгө тыюу салып койгон экен. Бул эмне себептен деген ушул өкмөттүн токтом чыккан экен. Буну изилдеп ушунун аркасынан биздин мамлекеттик бюджетибизге миллиондогон сомдор түшпөй калган. Бул ЕАЭС'тин келишимде болгон, бирок биз 2020 жылдын 1 январына чейин убактыбыз болгон. Бирок ошол Сариевдин мезгилинде бул нерсе токтом чыгарып запрет кылып койгон, башка мамлекеттерден, үчүнчү мамлекеттерден машиналарды алып келүүгө тыюу салып койгон. Биз ойлодук, эмне үчүн? Биздин убактыбыз бар. Мына 1 январга чейин, 2020 жылдын 1 январга чейин. Бунун аркасынан биринчиден бул канча ушул машиналарды алып келип сатып, анын аркасынан алып сатуучулуктун аркасынан өзүнүн үй бүлөсүн багып аткан биздин канча жарандарыбыз бар эле. Андан сырткары биздин мамлекетибизге миллиондогон сомдор налог түшмөк. Биздин жарандарыбыз жумуш менен камсыз болмок. Ушулардын бүт баарын эске алып, ошол мурунку токтом туура эмес чыгып калгандыгына, ЕАЭС'тин талабы боюнча бизде убакыт бар экенин эске алып, биз 20 жылдын 1 январына чейин ушул сырттан келген машиналарга уруксаттарды бергенбиз. Ошонун аркасынан биздин бюджетке бүт акча каражаттар түшкөн. Биздин жарандарыбыз көп өздөрүнүн жумуштарын бүтүрүп, жумуш менен камсыз болуп пайдаланды десем мен жаңылышпайм. Кийинкиси мына биздин ишкерлерге шарттарды түзүп берүү боюнча президенттин ошол мезгилдеги президент Сооронбай Шарипович Жээнбековдун жеке көзөмөлүнүн болгон президент ишкерлерибизге баягы ар түрдүү шарттарды түзүп берүүдө баягы барьерлер бар да. Могу кагаз толтурушуң керек, могу жерге барышың керек, ошолорду кескин кыскартуу. Андан кийин ишкерлерге айрыкча ушул айыл чарбасын көтөрүү боюнча баягы берилип аткан кредиттердин азайтуу, процентин азайтуу, пайызын азайтуу. Андан кийин ушул өндүрүш тармагындагы иштеп аткан ар бир региондордо өнүктүрүү жылы деп жарыяланып, ошол региондордогу жаңы өндүрүш ишканалары ачылган болсо, ошолорго мамлекет тарабынан өтө төмөндөгү 2% кредиттерди берүү боюнча иштерди баштаганбыз. Андан сырткары дагы эң жакшы жумуштарыбыздын бири мына ипотека боюнча жарандарыбызга ипотеканы
бурун 9% болчу, ошону мына 7% 6%ке чейин биз түшүрдүк. Андан сырткары мына биз мамлекетибизге экспортту, биз мамлекетте экспорт жана импорт боюнча дагы бир топ иштерди аткардык. Эң жакшы долбоорлордун бири мына нарындагы, атпашыдагы баягы эркин соода жүгүртүү аймагын ачуу. Логистикалык эркин соода аймагын ачуу болгон. Ошол жерде аябай сонун биздин бир 10 миңге жакын жарандарыбыз жумушун камсыз боло турган бир чоң аймак ачылмакта. Биз аны менен ушул өкмөттүк деңгээлде Кытай мамлекетинде сүйлөшүп, ошол жактан Кытай мамлекети өзүнүн ишеничтүү баягы колунда акчасы бар бизнесменин, инвесторун бизге алып келип, бул жерде сүйлөшүүлөр жүргүзүп, анан ал кишиге биз талаптарды коюп, мына ушунча жерди беребиз. Ал жерге биздин жарандарыбыз 10 миңге жакын жарандар иштеш керек. Кытайдан жумушчулар келбейт. Себеби биздин өзүбүздүн жумушчуларыбыз даяр. Жумуш менен камсыз керек. Силер просто вложение кыласыңар. Акчаңарды алып келип саласыңар. Пайдасын мамлекет менен бөлүшөсүңөр. Жумуш менен камсыз болот элибиз. Налог түшөт биздин жерибизге. Деп аябай жакшы жумуштарды баштадык элек. Силерге каршы бунун аркасынан бир топ жанагындай кызыктар адамдар өзүнүн бизнеси токтоп калат деген сыяктуу болуп, ошол элди көтөрүп, элибизди курал кылып, бул нерседе элибиз көтөрүлүш чыгарып, ал жерде ошол инвестор кайра кетип калды. Бирок ушул жерде суроо азыр кайрадан ошол логистикалык борборду кайрадан куруш керек деген сунуштар кайрадан көтөрүлө баштады да, мисалы бул СМИлерде жалпыга маалымдоо каражаттарында чыга баштады. Бул бизге керек экен деп. Демек ошол каршы чыккан адамдар түшүндү бул акыр аягында бизге керек экенин. Эми мен өзүм ушул элге жалпак тил менен барып түшүндүргөнгө, ат башыга барып ошол нарындан чыккан депутаттарды ээрчитип, ошол жерден чыккан аттуу баштуу ага эжекелерди ээрчитип, ошол жерде барып эл менен жолугушуу кылдык да. Ошол жерде түшүндүрдүк. Кытайдан бир жумушчу келбейт. Управляющий гана Кытайдан болот. Ал өзүнүн акчасын салып атат. Силер жумуш менен камсыз болосуңар, налог түшөт. Пайдасын тиги жеке ишкер дагы, мамлекет дагы көрсө, силер дагы көргүлө. Жөнүнө жаткан суусу жок, свети жок талааны бердик. Берели дегенбиз. Берип ошол мезгилде бергенбиз. Эми ал жерде бүгүнкү күндө эле жөнүнө жатат. Боппоз болуп, талаа болуп, бирөө барып же бир эгин экпейт, же бирөөнүн малы бар ошол жерден бир тап чөптү жебейт да. Эми биздин Кыргызстан баягы эркин демократиялык мамлекет да. Анан кийин кайсы жерге бир жакшынакай бир жумуш боло турган болсо, орун түзүлө турган болсо, ишкана ачыла турган болсо, ал жердин макул, анан кийин каршы деген эки тарабы сөзсүз болот экен да. Мен ушуга көзүм жетти. Каршы дегендер кимдер? Каршы дегендер колунда акчасы барлар. Эмне үчүн аларга эмне кызыкчылык? Аларга кызыкчылык башка. Ошол жерди мен өзүм алып койсом болот эле. Ошол жерди ошол жерде ачылбаса менин бир бизнесим же башка нерсеме зыян тийип калат деп ар түрдүү маселелерди карапайым элге арасына жеткирип, же акча менен болсо ошентип бир ушундай жагдайлар түзөткөндө, ушул нерсе биздин инвесторлор үчүн бүгүнкү күндө өтө начар бир жолду эметти да. Бизге Кыргызстанга бүгүн аттуу баштуу акчасы көп инвесторлор келип инвестиция салбай турган бир деңгээлге жетип калдык. Биз бүгүнкү күндө өзүбүздүн ичибиздеги, мамлекеттин ичибиздеги ички инвесторлорго гана таянбасак, башка мамлекеттен келип бирөө инвестиция кылганга гарантия жок бүгүнкү күндө. Ошол ички инвестор деп калдыңыз. Мисалы өткөндө Ошто жанагы тигүү текстиль фабрикасын салып аткан жана кең сай массивини бир кайсы бир фирмага ошол мэрия өтө арзан баада берип жиберген деп кылмыш иши, же болбосо ошо териштирүү башталды. Бул жана текстиль фабрикасын куруу боюнча. Текстиль фабрикасын куруу боюнча. Анан мисалы сиз эми Ошто дагы кызматта жүргөнсүз, вице мэр болуп жүргөнсүз, анан бул негизи ички инвесторго болгон мамиле кандай? Жерди арзан берген ошол кең сай массивин сиз жакшы билсеңиз керек. Кең сай массивин мен жакшы билем.
Бул ушул жапалак айыл өкмөтүнүн үстүндө турган адырдын түз бети. Ал жерде суу жок. Ал жерде электр энергия жок, таза суу жок. Ошол жерди ата мекенди ошол жапалактык эле балдар. Мына Ихлас компаниясын билип атпайсыңар? Ошол Ихлас компаниясын негиздеген Нурбек деген жигиттер. Фамилиясы эсимен чыгып атат. Ал жигиттерди баягы университетте окуп жүргөн ал кишилерди мен таанып элем. Мен университетте иштегенмин да. Ошол мезгилде эле баягындай студенттердин арасында айырмаланган балдар болчу. Мына ошолор ушул өзүбүздүн элибизге ошол жерге фабрика куруп берип, жумуш менен камсыз кылайлы деп мэрияга кайрылган. Мэрия ал жерден ошол суу чыкпаган бир тоонун үстүн берген. Бүгүнкү күндө алар өздөрүнүн ишин, жумушун аткарып, ал жерге миллиондогон долларларды уже вложение кылышты. Мына канча бир 2 ай, 3 ай болуп калды, ошол жерде жанагы өзүнүн офиси дагы баягы күйүп кетти, өтө иш ташышты бул нерсе дагы. Башча айтканда ошол жигиттерибиз ушул элибизге кызмат кылайлы деп аракет кылып, ошол эч ким колдонбогон жерди мэриядан арендага алып иштетейли деген. Эми ар түрдүү нерсе экен да, ар ким ар түрдүү ойлойт экен да. Бунун эки бети бар экен да. Бир жагын карасаң элге жакшы шарт түзүп берет. Ошол жерде ал көтөрүп кетпей заводду. Туурабы? Ошол жерге салып койсо элге кызмат кылат. Ким иштейт? Биздин кыздарыбыз, келиндерибиз, апаларыбыз, эжелерибиз бар ошол жерде кийим тигип, экспорттоп кылса жаманбы? Экинчи жагы ушул баягыл муну арзан берип койду, тааныш билиш кылыптыр, тигиндей деген сөздөрдүн аркасынан, ушуна ушак айынын аркасынан ушундай нерселерди биздин психологиябыз ушул бузулгандыгына мен бүгүнкү күндө ичим аябай кейит да. Кээде ошол инвесторлор менен эми ал Нурбектер менен сүйлөшпөдүм, кээде анча мынча колунда акчасы бар инвесторлор менен өзүнүн кыргыздын жигиттери менен сүйлөшсөң айтат: Саймер, бүгүнкү күндө бир жерге барып мен жумуш акчам бар дейт, жумуш орун түзүп бир завод же фабрика ачайын деп эметет, ким гарантия берет мага дейт? Мен андан көрө ошол акчамы банка салып коюп эле отура бербейминби? Эгерде мага иш кана ачсам, монтип эртең аркасынан текшерүү болот. Анан кийин ал жерден ушак айым, башка нерселер эмне кереги бар деген окшогон уже психологияга биздин ички инвесторлорубуз дагы кетип атат да. Ошондуктан биз баягыл ой жүгүртүүбүздү, баягы көз карашыбызды өзгөртүүгө убакыт келди десе мен жаңылышпайм. Биз эгерде ушундай болуп кете берсек, бирибиздин аркабыздан бирибиз чукуп, бирибиздин аркабыздан бирибиз көрө албастыкты кылып ушинтип кете берсек, биздин мамлекетибиз белчесин сызгап атат. Азыр эгерде ушул убакыт болуп атат, азыр ушул мезгил болуп атат, ушул нерсени азыр ушултанан бир жөнгө салбасак эртең кеч болуп калат да. Мүмкүндөгү жанагы айтайын деген, биздин өзүбүздүн ата мекендик өндүрүшчүлөр дагы, инвесторлорубуз дагы ушул тополоң боло берсе, төңкөрүштөр боло берсе, бул тиги Акаевдин убагындагы эме эле, бул Бакиевдин убагындагы эле, бул Атамбаевдин убагында салынып калган, бул Жээнбековдун убагында салынган, ушинтип эле бирибизди кысып ушинтип берсек өнүкпөйбүз да. Түшүнүктүү. Анан ушул азыр эми өкмөттө бул болуп көрбөгөндөй бюджеттин таңкыстыгы бар, 35 миллиард сомго жетти деп айтып атышат. Анан сиз эми экономикалык тармакты мурда жетектеген инсан катары мындан чыгуу жолун көрүп жатасызбы? Биринчиден биз ушул бюджет маселесинде бюджет каяктан түзүлөрүн билишибиз керек да. Бюджет биздин карапайым мына силердин мына бул эмгек акыңардан кармалат, жумушчулардын бир завод фабрика иштеп калса ошодон жакшынакай акча түшөт, импорт экспорттон түшөт. Эң бирок эң негизгиси ошол импорт экспорттон түшөт да. Биз импорт экспортту көбөйтүш үчүн коңшу мамлекеттер менен жакшы болушубуз керек. Биз ушундай тополоң боло берсек, коңшу мамлекеттер дагы өзүн экспорт кылбайт биз аркылуу. Мына биз биздин мамлекетибиз реэкспорт менен көбүнчө алектенебиз. Кытайдан көп товарлар башка мамлекеттерге, үчүнчү мамлекеттерге же ИАЭС мамлекеттерине биздин мамлекет аркылуу өтөт. Ошондой эле коңшу Казакстан аркылуу дагы өтөт.
Бүгүн да Кыргызстан менен Казакстандын ортосунда ушул реэкспорт боюнча конкуренция аябай чоң. Аябай чоң. Эгерде биз мамлекетибизде жанагындай коррупция жок боло турган болсо, таза иштей турган болсо, таможня мынакей салык кызматтары мисалы үчүн кирип чыгып аткан товарлардын ар бири эсептелип болгон болсо, башка мамлекеттер дагы бизге ишенет. Başka mamlekettir daha bizge işinmedi. Bunlar taza işteydi. Bunlar sebebi Kıtay ağır bir çıkartan tavarda kilogramına çeyin gözüm öldüydü. Mamleket gözüm öldüydü. Kaçı tavar getirdi. Kaçı mamleketken alok töktü. Bizde bir mümkün daha ne sebebi yok. Ne sebebi yok. Oşunduktan başka mamleketler oşunday cumuştu alıp aruda oşun mekanizmdi çaşnakay cüngü sal koyuğu kendigin ümitte turşat da. Biz nişkerlerimiz de çok ümitti. Bırak emin bayağı, bayağı adamdık bir canağınday. Ağayınilik, tanış bilişliyik. Şu tam orjinde de bizge hoşçakalın bir ceran nur atırat. Sağlık kızmatında da özün tanış çıkmışsın tam orjinde ne yapayım bari. Misal için, benim oğunday tavarım barlı. Rastamoşka kılış gerek bir arzanırak rastamoşka kılıp verdi. Viziyatke veriş mümkün. Oşonun arkasından Kıtay'dan girip atkan giyim geçe bol oturan bolsa anı bir arzanırak строительный материал деп оформить etip bizi Kırgızstan'a kirgizip atışı mümkün de. Uşun nesillerden biz ihtiyat borçluğuz gerek. Anan giyin koşunca cümüş orunlarını tüzüşürüz gerek. Söz türde bütçeti götürüş için. Söz türde önerce işkanların keçi cana orta biznesi koldan çıkarmaya alarga ayavacak şartlar tüz beriş gerek mamleket. Oşundakına bizim bütçetimiz götürülüyor. Анан азыр эми мамлекетте бул президенттик шайлоо 2021 жылдын 10 январына белгиленди, бирок ошого эле кошо мамлекетти башкаруунун формасын тандоо элдин сынына коюлган турат, же парламенттик, же президенттик деген. Бул кече жогорку кеңеште да талкууланды. Анан сиздин эми сиз ар кайсы тармакта иштеп көрдүңүз, өзүңүз айткандай жергиликтүү бийликте болдуңуз, өкмөттүн курамында, мэрияда иштедиңиз. Анан бизге кайсы сиздин жеке көз карашыңызда кайсы башкаруу ыңгайлуураак деп ойлойсуз? Биздин бүгүнкү конституциябызда парламенттик бизде. Бирок ушуга чейин мына силер дагы өзүңөр журналисттер, карапайым эл дагы күйөө болуп келдик. Парламент бүгүнкү күндө башкардыбы? Жогорку кеңештин төрагасы мисалы үчүн бүгүнкү күнгө чейин президенттин жанында жүрдү. Негизги ролду мамлекеттин ичинде дагы, сыртында дагы президент ойноп атты да. А бирок конституция боюнча президент сырткы байланыштар менен алектениш керек. İçkide parlament dayındağan premier-minister yumuşlardı atkarış gerekti. Başka etkinde biz özüz kabul olan konstitüsyanı toluk saktıgan yokuz. Bu da bugün gündem de Joğur Kengişin deputatları özlerdi de ayıtçı olup baya. Bunu Karapayim eldirle düşünüp kalmadı. Birok biz taza parlamentik mamlekette yaşayız deyip duran olsa özüzün mıyzanlarımızdı saktaşımız gerek. Кыргыз илгертен бери ханга моюнсунуп келген, биз ошол каныбызда бар нерсе ким президент болсо алдына жагылып барып жагынып ушундай бир жумуштарды аткарып атабыз да. Мен баягы айтып атканым биз ой пикирибизди эртеңибизди ойлоону кургазорубузду өзгөртүүгө мөөнөткөл деген ушул да. Бүгүнкү күндөгү мына жаңы конституция сунушталып атат. Президент кана болсун бир адам жооп берсин депчи. Биз буга чейин президенттик немеде жашап атык. Президенттикте жашап атык. Бардыгыбыз төрага баш болуп, премьер-министр баш болуп, башка министрлер баш болуп, бардыгы президентке башын ийип турбады беле. Ошондуктан эми азыр мен көп саясатка аралашпайм, мен өзүм гана оюмду айтып атамын. Эгерде жанагындай таза парламенттик мамлекет курабыз дей турган болсок, биз бүгүнкүндөгү конституция менен жакшы бир жерге барабыз. Жакшы жерге барабыз. Эгерде ошону так сактай турган болсок. Эми анын ичинде да лазейкалар, тешиктери көп да. Ошол тешиктерин бирок бир аз өзгөртүп, премьер-министрге конкреттүү полномочияны бериш керек. Парламент. И премьер-министр өзүнүн министрлерин сунушташ керек парламентке, парламент колдоп бериш керек. Бүгүнкүндө ошондой эле болуп атат.
Бирок премьер-министр жоопкерчиликти албай атпай. Парламент да албай атат. И президент да албай атат. А конституция неме жоопкерчилик премьер-министрде болуш керек. Бирок премьер-министрди колуп бутун тушабай кой бериш керек. Эркин бериш, эркиндик бериш керек. Аны бир маселе болсо эле жогорку кеңешке чакырып алып, саартан кечке, эртеден кечке эле токмоктоп сөгүп, а жумушту ким кылат? Премьер-министрге конкреттүү полномочияларды берип, премьер-министр мамлекеттин ичиндеги социал-экономикалык, элди жумуш менен камсыз кылуу, ушуга окшогон күндүк тирилик жумуштарын аткара турган киши болуш керек. А президент ал премьер-министр менен парламенттин ортосундагы, Текебаев айткандай, судья катары. Бул туура кылтат, бул туура эмес кылтат, карасаңар болот эле. Андан кийин экинчи эмес, сырткы саясат менен президент алектениш керек. Мамлекеттер менен алака түзүү боюнча. Менин көз карашым ушундай. Түшүнүктүү. Анан сиз Ноокат районунун акими да болуп иштеп жүрдүңүз. Анан буга чейин парламентте дагы айтылган жана парламенттик шайлоолордо көпчүлүгү ушул биз аймактык административдик реформаларды жасайбыз деген убадаларды берип атышты партиялар. Анан сиз мисалы аким болуп иштеп жүргөнсүз, анан негизи эле акимдин ишмердүүлүгүнө эмне тоскоолдук кылат? Негизи эле акимдердин болушу зарылбы азыркы тапта? Бүгүнкү күндөгү акимдерге акимдер эң бечара кишилер. Себеби акимдердин колунда бир да полномочия жок, мен ачык айтам. Себеби мен өзүм аким болуп иштедим. Аким өзү шоферин жумушка приказ менен алат. Уборщицаларды приказ менен алат. Калгандарын жумушка ала албайт. Демек жоюп салса болот деп эсептейсиз? Жок. Кайтып акимдик институтту күчөтүш керек. Эмне үчүн? Губернаторлук институтту жоюш керек. Менин көз карашым ушундай. Себеби губернатор бул өкмөт менен акимдин ортосундагы бир акимден кагазды алып туруп, губернатор оформлетип өкмөткө бере турган эле орган. Губернаторлук институтту жоюш керек. Бул ашыкча баягы эмне деп коет, сокур ичеги сыяктуу да. Ошондуктан губернаторлук институтту жоюш керек. Аким эмне үчүн акимдик институтту калтырыш керек? Аким бүгүнкү күндөгү баягыл бизде жергиликтүү кеңештер бар, айыл өкмөттөр бар. Биз бүгүн көрүп атпайбызбы, кээ бир айыл өкмөттүн башчысы шайлоолордо акча менен тиги 10-15 жергиликтүү кеңештин депутатын сатып алып, айыл өкмөт башчысы болуп келип, элдин үнүн укпайт. Туурабы? Ошол жердеги 10-15 депутат менен гана, баягы өзүнүн тарапташтары менен гана ал депутаттарга какой-то бир жер берип коет, могу иштете бер деп туруп, аларга бир ыңгайлуу шарттар түзүп берип коет. Аким ошол жерде мисалы үчүн бир райондо 7-8 айыл өкмөт боло турган болсо, ошол 7-8 айыл өкмөттүн үстүнөн контролдой турган. Сен могун туура кылтасың, могун туура эмес кылтасың, элим могунтип келип атат мага дей турган бир контролдоочу орган болуш керек. Бирок ошого жараша акимге ошондой полномочия бериш керек. Бүгүнкү күндө акимде андай полномочия жок. Ошондуктан мен айтканым, акимдер бүгүнкү күндө эң бечара кишилер. Колунан эч нерсе келбейт. Бир айыл өкмөтү жумуштан албайт, бир айыл өкмөт жумушка кое албайт, бир мамлекеттик, райондук ошол жердеги отурган чиновникти жумуштан кетире албайт же жумушка ала албайт. Элементарный аппараттагы, акимдин аппаратындагы отуруп аткан специалисттерди аким өзү чече албайт. Аны мамлекет кадр кызматынан экзамендерди жанагындай аттестациялардан өтүп анан аким баргандан кол коюп анан буйрук чыгарат. Башка айласы жок. Буйрук чыгарбай койсо тиги сотко берет, башка айласы жок. Ошондуктан губернаторлук институтту жоюп туруп акимдик институтту күчөтүш керек. Жада калса акимдерге бюджетин көтөрүп бериш керек. Баягы чөнтөгү курук болсо аким дагы жумуш жасаганга баягы кызыктары жок болот да. Бир айыл өкмөткө жолугушууга барса акимдин астында эл, карапайым эл, могу жолду карап бер, могу сел канабыз моунду болуп кетти, могу жерге столба коюш керек, сенин жардамың бар, айыл өкмөт күч жетпей калды десе аким эмне дейт? Чөнтөгүндө бир тиын акчасы жок. Ошондуктан акимдерге бүгүнкү күндө баягы губернаторлорго бир жылда миллиондогон акчалар берилип атпайбы?
ошол акчаларды наоборот акимдерге бериш керек. Акимдер чөнтөгүндө бир аз акчасы болсо, коркпой элдин астына барат, алардын көйгөйүн угат. Мүмкүндө акимдер элдин астына бара албай калды да, себеби чөнтөгүндө бир тийин акчасы жок. Эмне деп келет? Муну кылып бер десе, мейли мен тиги министрге айтайын, мейли мен мына айыл өкмөтүңөргө айтайын, башка сөзү жок. Любой акимдиге интервью алып кылат, ушинтип гана айтат да. Мен эми өзүмүн башыман өткөн нерсени айтып атам. Ошондуктан акимдик институтту күчөтүп, аны күчтөндүрүш керек дагы, губернаторлук институтту жоюш керек. Түшүнүктү. Анан сиз азыр эми убактылуу кызмат эмес, бирок алдыда кайра саясатка же мамлекеттик кызматка келүү пландарыңыз барбы? Эми мен өмүр бою мынакей айтып атам, муниципалдык мамлекеттик кызматтарда жетекчи болуп келип атамын да. Эми асылда мына бир топ саясий чоң оюндар турат. Мына президенттик шайлоо турат. Андан кийин мына парламенттик шайлоо болот. Анан мына жаңы конституцияны кабылбайбызбы, кабылбайбызбы деген чоң ат салышуулар турат. Ушулар азыр бир сыйра баягы бир нукка түшсөк шашпай, бир нукка түшүп баягы мыйзамдык талаага келели. Анан кийин анын аркасын көрө жатабыз деген ойдо жүрөм азыр пока. Түшүнүктүү. Анан алдыда ушул 2021-жылы эми кээ бирлер майда өтөт деп атат парламенттик шайлоону, эми ортодо баягы референдум маселеси турат, анан же болбосо күзгө чейин жылып кетиши мүмкүн деп кечээ парламентте да айтылды. Бирок эми ушул 2021-жылы биз 7-чакырылышты кайрадан шайлашыбыз керек парламенттик шайлоого. Анан негизи шайлоолордо ушул Ош облусунда Кара Суу району, анан Ноокат району өзүнчө бир шайлоолорго мындай боек берген, саясий боек берген райондордон. Анан сиз эми бул районду жетектегенсиз, анан өзүңүздүн электоратыңыз бар. Анан ушул мүмкүнчүлүктү парламенттик шайлоодо колдонуп көрөйүн деген оюңуз жокпу? Мен азыр өзүмүн бир жеке оюм, мен эч кимге айтпай эле коеюн дедим эле, ушул мүмкүнчүлүктөн бир пайдаланып көрсөм деп атам. Себеби мен аким болуп иштегенде өзүмүн туулган жерим үчүн Ноокаттан болом да өзүм. Ошол туулуп өскөн жерим үчүн, карапайым эл үчүн бир топ жакшы жумуштарды аткардым. Мен жүзүм жарык. Бүгүнкү күндөгү ошол Ноокаттагы базарда араба түрткөн бир киши дагы мени таанып калса, келип учурашат, ошол мен үчүн чоң бакыт. Ушул нерсени пайдаланып мен ушул 2021-жылы боло турган парламенттик шайлоолорго бир ат салышып көрсөмбү деп атам. Бирок ага чейин мына конституцияны байкап көрөлү. Конституция кандай кабыл алынат, ошого карата анан кийин экинчи кадамдарды таштайбыз. Эми ушул акыркы суроо саясаттан сырткары болсун. Азыркы тапта ушул көпчүлүк саясатчылар аргымак таптап ушул жанагы улак тартыш же болбосо көк бөрү менен алектенет. Анан сиз эми ушул саясаттан чарчаганда, мамлекеттик жумуштардан чарчаганда кантип эс аласыз? Мен кичинекейимден бери чоң атам Рамалдын атын карап, ошол атты минип, чоң атамдын аркасына учкашып алып атка, улактарга барып, ушинтип аябай кызыкчу элем да. Мен дагы баягы кыргыздын жигити катары кичинемден бери атты таптайм. Өзүмдүн жылкыларым бар, ошонун ичинен улактарды калтырбайм. Улактарга барам, ушул суукта дагы, ушу көгөрүп калсак дагы, ушул улакка барып аралашып элге, ошол жерден улак тартып ушинтип жүрөм. Бүгүнкү күндө да өзүмдүн аргымактарым бар, жакшы аргымактарым бар. Ошолорду таптап, ошолор менен барып сүйлөшүп, мисалы үчүн аттар менен дагы сүйлөшөт да адам, ошолор менен сүйлөшүп, аларды такалатып, аларды кашып, минип, баягы аргымакты суутат деп коет, жайда бакат, күзүндө суутат, суутуп бүгүнкү күндө ушул улакка даяр болуп калды. Мына азыр улактар башталды. Улак тартыштар уже улактарга бара баштайбыз. Мен негизги бир нерсеге аябай таң калдым да. Аким болуп иштегенде эртеңден саат 8:00 барып кечки саат 11-12 чейин иштеген убактым болду да. 3 ай иштегенден кийин, ушуну иштегенден кийин карапайым элдер кирип чыга берет, ар бирин кабыл албасаң болбойт. 3 ай иштегенден ооруп калдым, башым аябай ооруйт да, кабинетте отура албай калдым. Анан кийин бизде ушул көк бөрүнүн, улактын аябай палбаны бар, Аблаз палбан деген улакчы киши бар, ошол киши келип калды. Байке, ушинтип бир аз ооруп атамансың? Анын оорусу жеңил замир деди. Үйдө жанагы атың барго деди, айтып кой айылга.
Мен азыр барам, токуп даярдап турлу, атты 2 саат минип кайра келген, жакшы болуп каласың деди. Эми мына палуван кишилер бир аз эмерак болот анан кийин мейли деп бир кылып көрөйүн дедим. Анан кабинеттен ушу кечинде саат 7:00 жумуштан чыгып звонок эттим. Ат токуп турулачы мен барып кишинин менен. Бардым айылга барып, атты токуп дарыянын боюн анан тоону көздөй. 2 саат минип келдим. Кийин аттан түшкөндөн кийин ушунчалык жеңилдеп, жаман энергиялар жоголуп, аябай жакшы. Мен ушундан кийин ушул аттын аябай адам үчүн, эркек адам үчүн касиети зор экенине көзүм жетти да. Ат 100 жолу бир түндө дуа кылса, анын бир жолу өзү үчүн 4 бутум аман болсун дейт, 99 жолу өзүнүн таптап аткан, жем берип аткан, от берип аткан адам үчүн дуа кылат экен да. Аттын ушундайлык баягындай жакшы периште сыяктуу бир касиети бар экенине менин көзүм жетти. Бүгүнкү күндө да ушундай. Ат минип келгенден кийин кадимкидей свежий болуп, ушундай жакшынакай болуп каласың да. Жакшы, Замирбек мырза, бизге убактыңызды бөлүп, ушундай келип кызыктуу маек куруп бергениңиз үчүн чоң рахмат. Рахмат сиздерге дагы. Кадырман угармандар, биз жана бизди ушул Facebook аркылуу көрүп жаткан көрүүчүлөр, биз ушуну менен баарын сүйлөшөбүз программасын жыйынтыктайбыз. Берүүнү мен Орозгүл Арстанова алып бардым. Ал эми бизде бүгүн конокто мурунку вице-премьер-министр жана мурунку өзгөчө кырдаалдар министри Замирбек Аскаров мырза болду. Саламатта калыңыздар. Депутаттын убадасы, саясатчынын арманы, ишкердин ийгилиги, меценаттын кайрымдуулугу, дипломаттын миссиясы, маданият өкүлүнүн өнөрү, илимпоздун табылгасы, спорт чеберинин титулу, коомчулукка атагы чыккан каармандар менен ар жума күнү саат 16:00 баарын сүйлөшөбүз программасы.